Акбар аба, кандай? Ден соолук жакшыбы? Кол эмне болду? Орех, орех. Орехпи? Айтып койчу эми бирдеме. Жер ооруп алып калды, жер ылай. Улактын ичин бар, туз чыга салышкан, улак такымдан чыкпайт да койбу. Дагы эмне? Планда кандай эле болду тактикаңар? Пландар, ооба, ошондой эле болду. Жер оор экен кичине, жай жай эле ойнодук, кудай буюрса. Аттарды көбүрөөк иштеттиңер. Аттар кичине иштеди. Эми команда Көк Жал деле аябай күчтүү эле экен негизи. Жаш балдар экен көбүнчөчү. Ат салгандар ат салышат экен. Ошого жараша эле кичине жай жай эле иштедик. Биз деле аларга деле көп ат салган жокпуз. Ошол эми жер оор, өзүңөр көрүп тургандай, буйрукту экен. Сары Өзөнгө даярдык. Сары Өзөнгө даярдык. Мындан кичине күчтүүрөөк дайындап чыгабыз эми, кудай буюрса. Билбейм, баягы Көк Жалга чыккандыктан балдар өзүлөрүн бошотуп коюшту. Көк Жалга эмне салдырып койдуңар? Көк Жалга салдырттык. Өзүлөрү кичине сала албай койду го. Өздөрү сала албай коюшту. Башында эле салдырып коюш керек болчу кичине. Времяны кара, времяны кара деп коюшса, время уже бүтүп калышыптыр да. Ошо МПда салдырабыз буюрса, жакшы. Команда кандай? Жакшыбы? Жакшы келдиңби? Аттар алмашып калыптыр, э? Аттар эки үч ат. Бир оюндар что-то жакшы болуп. Эми оюндан жай жай эле да. Жок, геройду айтам. Жакшы экен. Геройбу же шеройбу? Жок. А, герой 1-1би? Кудай буюрса, ал жакшы иш берет го деп турабыз. Сары Өзөнгө каршы, э? Кудай буюрса. Андан ары финалга. Эми Сары Өзөндү кудайым буйруп, Алланын буйругу болуп утуп алсак, анда финалда. Утулуп калсак, каяктан финал? Болушунча аракет кылабыз, кудай буюрса, иншалла. Рахмат. Жакшы.